Саламатсыздарбы, урматтуу биздин көрөрмандар. Биз Казакстандын Астана шаарындабыз. Албетте, кайрадан бүгүнкү берүүбүздүн каарманы. Ушул Астана шаарында жеке ишкер Достук Сулайманов биздин эфирде. Авангард стиль. Надежность, качество, комфорт. Авангард стиль, когда выбор очевиден. Бул Бразилиядан келет бул манго. Бул ананас өзү Коста-Рикадан келет. Кыргыз болгондон кийин атка жакынбыз да. Тачка айдадык, грузчик болдук. Сулайманов Достук Баратбекович 1984 жылы Талас облусунун Балас Аруу айылында төрөлгөн. 2001 жылы мектепти аяктап улуттук гвардияда аскердик кызмат өтөгөн. 2004 жылы Астана шаарына келип, ар кандай жумуштарга иштеп, акырындык менен өз бизнесин ачкан. Мисалы, Европадан Астанага жер жемиштин түрлөрүн экспорттоо менен алек болгон. Андан сырткары мал чарбасына кызыгып, асыл тукум жылкыларды багат. Достук Сулайманов 4 уул, 1 кыздын атасы. Кандайсыздар? Жакшы, Кудайга шүгүр. Өзүңүздөр кандайсыздар? Аман эсен келип алсыздар. Бул Астана боюнча эң оптовый базар. Ушу бизден тарайт, Астанадан ушул жанындагы район Акмолинск область баарына кетет. Бул товарлар кайдан келет өзү? Биздики Европадан, Кытайдан, өзүбүз Европа менен Кытай менен жумуш жасайбыз. Жай кышы токтобойт да бул сизде? Жок, сезон жок. Энд кышында основной сезон, кышында анткени жайында деген берде баа местный товарлар болуп кичине жайлап калат. Анан ушул октябрдан баштап башталат да сезон. Март, апрель, майга чейин жакшы сезон болот. Бул Астанага келгениңиздерге канча болду? Мага 18-17 жыл болду. Ошондо эле ушул жактан жумуш баштадыңыз беле? Келгенде башында кыйынчылыктар болду. Башында тачка айдап баштадык. Тачка менен баштадык. Грузчик болуп, анан кийин ушун 11 жыл бирөөнүн колунда иштедик, грузчик болуп. Акыры чыдамсыздыктын артында менетин үзүрүн көрүп атабыз эми. Бир өзүбүздүн бир отдельно чыгып иштеп атканыбызга бир 7 жыл болду го дейм. Бул мандарин, Кытайдын мандарини. Мындай яшик. Бул апельсин. Лимон бар, мандарин бар, мындай юардыкы. Мындай кымбат алмалар бар, Грейн Смит деген. Бул Польшанын алмалары бар. Анан бир теплица менен жумуш кылабыз ушул жерде. Бир 6 жыл болду. Степногорский деген өзүнчө бир районный центр бар. Ошол жерден, ошол теплица менен полный биз несі менен жумуш кылып. Помидор, огурцысы кышы жайы болот. Киви бар. Бияк бассак банан. Основной энди биздин небиз банан да. Банан менен газовка кылып банан сатабыз. Виноградтар бар, Ташкенттин виноградтары бар. Киви Ирандан келет. Ошол бүт дасторконго кое турган мындайча айтканда бардык нерсе бар бизде. Адамга не өзүбүздүн жумушубуз бул. Биздики семейный бизнес, бир туугандарым менен полный. Бул Бразилиядан келет бул манго. Бул авокадо. Израилден келет. Бул тоже авокадо хас дейт, бул тоже Перу. Мындай упаковкада. Мунун түрлөрү көп. Айтып банан. Мондай зелендер бар, импортный. Лист салат деп айтылат. Мен өзүм Таластан болом. Таластын Маназ району. Анан бизде мындай граница менен Казакстан менен чектеш да. Анан кичинекейинде эле 7-класста эле үйдөн кетип Жамбылда иштеп жүрдүк да. Анан ошол кезде эле билбейм, өзүмө жакын. Бордош эл болгондон кийин, бир тууган болгондон кийин берден андай кыйынчылыктар, бирөөлөр Москва, Россияга келгиле, бияка деп не кылат, мага өзүмө жагат. Эми биздин айылыбыздын өзү бир 40% казактар жашашат да. Бирге бир жашап, бир не болуп калгандан кийин тилибиз да оңой болду, мындай окшошураак бири-бирибизге.
Кел, таке, мынаны салып бересіз, машинаға. Мырзоңқын артып жіберле. Основной кассабыз. Клиенттерді жіберіп, тияқтан накладнойды шул жерге бересіз. Бұл жерде өзім бір туған ежем отырады. Семейный бизнес болғандан кейін. Бұл ежем аты Медина болады. Бұл үйде 4 бір туғанбыз. 2 қыз, 2 бала. Ең ұлуыз бұл ежем. Жұмыстан кейін келіп жерге келіп, аттарды қарап, шығарып, минип, инелермен, өзісін балдармен келіп, балдарымды алып келем атқа, өзіз. Айылда да, Қырғызстанда да хозяйство қармайсыз өзі, негіз. Бияқтан айғырларды жөнөтіп, үйірге, қандарын кішіне тазалағанға не қылауыз да. Бұл 2 жашар, былтыр алғамыз. Тазағанды ой. Байрақ деген айғыр. Улақа деп, құдай қаласа. Шул жерде өзі конкурдың президенті бар, Аманжол деген. Ошол кішіден алғамыз. Музбел деген айғырдың балдары. Бұл да тазағанды. Улаққа түшіп көрдіңіз келесіңіз? Жоқ, өзім қызық базамда, улақ чап базамда бірақ чапқандардан жақшы қызығамын ғой деймін. Фанатыбыз. Бұл ромбик деген үйірге алғамыз, енезі тяжеловес. Бұл екон атазы бір. Бұл просто бұл енесі не да? Тяжеловес. Мен өзім айылда Талас облысы Манас районы Баласару деген айылында туылғам. 7-ші классқа чейін оқығам. 7-ші класста ал кезде қиыншылық заман. Мен оқуын штаб Жамбылда тачка айдағам. 2 жыл. 2 жыл тачка айдадым. Анан қайта келіп 9-ші класста экзамен тапшырдым. Мен экзамен тапшырып, экзамен жақсы тапшырдым 4-5-ке. Ежекем аттестат ала албайсың. Мен қайта 11-ші класста 11-ші класста эле бүткөм. Анан армияға бардым. Национальный гвардияға да болдум. 1,5 жыл ал жақта служба кылып. Армиядан келгенден айылда бізде ал кезде 2003 жылы болды. Мындай стройка эчтеке жок. Айылдан эч жакка чыккан эмеспиз. Көз билбейм мен. Алдыга деген жашоо жок болчу. Астанага келдик ошол. 2004 жылы келдим го дейм Астанага. Анан бияка келип стройка болуп, ушундай бир курулуштар жүрүп аткандан кийин алдыга жашоо бар экен го деп үмүтүбүз не кылып. Анан Астанага келгенде эле бир талай кыйынчылыктар болду. Тачка айдадык, грузчик болдук. Бирөөдөн не болосуң? Акыры ошонун баарына чыдап 17 жыл болуп калдым. Жаман деп айтпайдың, жакшы, бул жердин өзү тузу жеңил деп коет го. Бир келген адам кайта келе берет. Эли да жакшы, мындай мейман конок. Менден 1 жаш кичүү иним, аябай ак көңүл. Бул жерден бир эле кыргыздардан эмес, казактардын баарынан сурасаңар дагы баардыгы жакшы ойлорун айтышат. Эч жокто мен ушулга чейин жүргөнүбүзгө 11 жыл болду. Бир жолу достук жөнүндө жаман кеп оккан эмесмин. Ушундай эле, мындай эле деп. Дайыма түз жүргөн, бир калыпта жүргөн. Кээбилер бар го, мындай иштеп атып, колунда кичине мисалы колунда бирдеке болсо көбүп кеткен, ушундай бул андай сапат жок. Андай вообще буга тийиштүү эмес. Дайым жөп-жөнөкөй жүрөт. Кичипейил, адамдарга бөлүп карабайт. Улуу кичүүбү баарын бирдей карайт. Ошо сапатын аябай сыйлайм. Мен бир тууганым менен аябай сыймыктанам, ушундай асказоодой бир тууганым бар экенине. Азыр Кудайга миң мерте шүгүр. Ушундай эжем айткандай эле ушундай бир тууганды бергенине ата-энебизге миң мерте ыраазыбыз, папабыз менен мамабызга. Агам жөнүндө айтып берсем аябай сөз көп. Бир туугандарым жөнүндө баарыбызды өйдөгө көтөрмөлөп, өйдөгө тартып, бүттүгү ушул агабыздын артынан
баарыбызды бир эле өзү үй алып эле өзүнчө өзү менен өзү болуп кетпей баарыбызды үйлүү жайлуу кылып өзү менен кошо тартып баарыбызды үйлүү жайлуу кылып баарыбызды чогуу кыйналып ошол кезде айылда биз да кыйналып кичине кыйналып турган кезибизде келгиле бияка жардам берем келгиле жумуш иштесе болот экен биякта жакшы деп ошо агамдын чакыруусу менен келгенбиз. Ошо агама аябай ыраазымын, эки дүйнө ыраазымын. Ошо кыйналып жүргөн убактарынан айтып бериңизчи. Ой, кыйналып жүргөн убактарымды айтсам ыйлайм го дейм. Ал күндөрдү вообще эстегим да келбейт мындайча айтканда. Ал да бир Аллах Тааланын берген бир сыноосу. Бүттүк нерседен башыбыздан өтпөсө, ал нерсени көрбөсөк да болбойт болчу. Ошо бүттүк нерсени жакшы күндү да көрдүк, жаман күндү да көрдүк. Бунун баардыгын Аллах Тааланын сыноосу деп кабыл алам да. Мен 2005-жылы келген бул жака 9-классты бүтүрүп, бир 3 ай каникулда иштеп, Астананын тузун даамын татып кеткем. Андан кийин 2 жыл 10-11 ошо Баласар орто мектебинен окуп бүтүрүп, кайта эле экзамен берип эле 11-ди бүтүп бул жака келгем. Ошол жака келип иштеп жүргөндө достук экөөбүз таанышып, ушул жактан алып качып кеткен айылга. Астанадан алып качып, кайта өзүм айылыма барып келин болуп калдым. Ошондо экөөңүздөр бир айылдан болуп атасыздар. Бир айылданбыз экөөбүз. Ошону айтып коңуз. Бир айылданбыз, ошо ортобузда ошо кайын сиңдим жүрдү. Мындай сыртыбыздан тааныйбыз, жакын сүйлөшпөсөк да, баба 2 көчө болгондон кийин сыртыбыздан бири-бирибизди тааныганбыз. Анан ойдо жок болду антип, андай болуп кетет деп. Буйрук экен, Алланын буйрутканы. Ошентип баш кошуп калдык. Жалпы кыргыз элиме кааларым тынччылык, элибизде тынччылык болсун, токчулук болсун, молчулук болсун, алыс жерде жүргөндөн кийин элибиздин тынч болгону биз үчүн өтө биринчи орунда экен. Бөлөк элде, бөлөк жерде жүрүп, не кылгандан кийин өз мекениңдин кадыр баркын түшүнөсүң. Анан элибизде ызычуу болуп атса, биякта туруп бир өзүнчө кыжалат болосуң. Ансанда ошо элибизде тынччылык болсун, элибиз өнүксүн, дүйнөнүн алдыңкы орундарынан чыксын Кудай кааласа. Ага биз ишенебиз. Алдыда азыр жакшы жаштар өсүп келатат. Кыргыз элинин келечеги кең болсун. Ар дайым жакшылыктар болсун. Ошол Астананын төрүнөн Кыргызстанга салам. Азыркы ушул Кыргызстандагы жаштарга айтарым, талыкпай менет кылгыла. Бул любой нерсе оңойлук менен келбейт да. Чыдамсыздык, сабырлуулуктун артында жакшы жемиштер бар. Спортто болсун, любой тармакта чыдамдуулук менен аракеттенсе, бүт нерсе алдыда. Ошол кыргыз элиме жалпы салам. Достук мырза, биринчиден сизге чоң ыраазычылык биздин теле долбоорго катышып бергениңиз үчүн. Анан биздин долбоордун атынан кичинекей белектерибиз бар. Ошону кабыл алып коюңуз. Дайыма ден соолукта болуңуз, алыс жерде жүрөсүз, бар болуңуз, кыргыз элине кызмат кылып жүрө бериңиз. Рахмат. Бул кичинекей бир биздин белегибиз. Анан бул ошо биздин Авангард стиль курулуш компаниясынан момундай таттуу бар.